Урматтуу кызматкерлер, урматтуу укук коргоо органынын кызматкерлери. Мына өзүңүздөр жакшы билесиздер, 2023-жыл Кыргыз мамлекетинде болуп көрбөгөндөй мамлекеттин алдыга жылдыруу маселесин чечкен жыл болду. Бул жерде укук коргоо органдарындагы мааниси өтө чоң болду. Себеби уюшкан кылмыштуулук топторго каршы күрөш, коррупцияга каршы күрөш. Мына ушунун бардыгы 2023-жылы биз уюшкан кылмыштуу топтордун белин сындырдык. Мына силер менен кошо ачык айтыш керек. Мындан ары мамлекетибизде эч кандай бандиттер, эч кандай уюшкан топтор, кайсыл бир авторитеттер болбойт. Мамлекетибиз мыйзамдуу, укуктуу, эркин мамлекет болот. 2024-жылы эгерде ошол уюшкан кылмыштуу топтордун кайсыл бир мүчөлөрү калган болсо, аларды тыптыйпыл кылып жок кылабыз. Муну биз ачык айтышыбыз керек. Ачык айтып, бардыгыбыз акыл эс менен ушуну түшүнүшүбүз керек. Эч кандай ошол жанагы вор закон, положение, смотрящий, жана башка деген сөздөр колдонулбайт. Андайлар болбойт бизде. Эркиндик деле эмес. Ошол түрмөнүн ичтеринде дагы будем наводить порядка. Ошондуктан урматтуу укук коргоо органдарынын кызматкерлери 2024-тү дагы ушундай бир жакшы результаттар менен алып барышыбыз керек. Мына коррупцияга каршы күрөш боюнча. Коррупцияга каршы күрөш дагы 2023-жылы өтө чоң өзүнүн жыйынтыктарын берди. Ошонун негизинде мына азыр бир дагы мамлекеттик органда коррупция жасайм деген мамлекеттик органдын кызматкерлери азайды. Жок болду десем да болот. Бирок ошолордун арасында дагы деле калгандар, же мындан ары да мамлекеттин мүлкүнө кол салам дегендер, мамлекетке зыян келтирем дегендерди мындан ары да күрөш улантылат. Мамлекетти сүйгөн адам гана, мамлекетке берилген адам гана кызмат кылат.